79 сомго чыгарып берди. Где-то 100-105 дейм каталогтун басындачы. 145 эмес. Ушинтип арзан чыгарып берет. Так. Дагы мила алыпмын, 3 мила. И ушул продукциялардын бардыгы мага 33 балл болуп берди. Так, кийинки чекке өтө турган болсок. Кийинки чекте мынакей активная сыворотка платинум, мынакей ногудагы аябай сонун мен бетке негизи сыворотка койбойт элем. Мен акыркы эксперт сериясын бетим менен таза, бетимди эксперт сериясы менен тазалап жана АБС пилинг менен, анан ультра сериясын колдонотам. Бетим аябай майлуу болгондуктан анда бир айтып кеткенмин. И ошонун эле катарында мен эксперт сериясынын бир сывороткасын колдонуп калдым, розовый цветте. Мен азыр ошону алып келе албаппын да, артикулун жөнөтүп коём. Ошол сыворотканы бетиме койгондон кийин аябай мындай бетим сонун болуп, нымдашып, мага аябай жакты да. И ошодон кийин мен ушундай немени колдонгонго уже аракет кылып баштадым. Себеби мынгу активная вода бул деле бетти сушить этпейт, увлажнять этип тура турган атайын сонун сыворотка. Буну өзүм алдым. Бул при покупке 1715 сомдук заказ кылсаң, бул сыворотканы 155 сомго бизге компания арзан кылып чыгарып берди. Буну кантип колдонот ачып сиздерге көрсөтө кетейин. Бул платинум сериясынын эмнесин тандаганын себеби бул крем өзү омолаживающий серия. Ошон үчүн дагы атайын алдым. Мынакей эмеси менен экен спрей бетибизге чачабыз. Биринчи минтип чачып көрөбүз дагы. Жанагы бизде эме сериясы барго, Oxyology сериясынын спрей для лицасы барго, ошого окшогон эле неме увлажнять этип бетибизди кургатпай сактап берет. Жыты сонун экен. Ушуну дагы алсаңыздар болот. Эгер 1700 сомдук заказ берип калган болсоңуздар, өзүңүздөр алып колдонсоңуздар болот. Бетти сонун кылып увлажнять этип сушить эттирбейт. Так. Андан сырткары кислородная пена для комфортного бритья Вентавентюрас. Мынакей мен бир сосетим бар, постоянно пенка колдонот сакалын алганга. Бул эркек кишилерге сакалын алганда биз самын менен көбүнчө жумшартышат го. Ошо самын менен жумшартканга караганда бул пенка аябай мындай бат жумшартып берет дагы. И после дагы багы бритва менен алгандан кийин кээ бирлерге аллергия чыгып кетет го, ошонун дагы алдын алат. Аллергия чыгартпайт, аябай сонун пенка. Ошол клиентиме алып койдум. Буну дагы 80% скидка менен 118 сомго чыкты бирөөсү. Эко тең 118 сомго чыгыптыр. Значит, бул где-то 150 сомдон 156-159 сомго чыкты да. А так өзү 189 сомдон түшпөйт каталогда. Мен буну 80% скидка распродажадан алдым. Жок, калп айтып койдум. 80% эмес, мен буну немеден алдым? Купондон алдым. Купондор дагы аябай сонун жардам берет продукция сатып алган учурда. Азыр кимде купону бар болсо сөзсүз түрдө пайдаланып алып калыңыздар. Каталогга сөзсүз түрдө каталогга салыштырып анан кийин алыңыздар. Себеби купондорго кээ бир продукциялар кымбат чыгып калат, кээ бир продукциялар каталог баасында чыгып калат. Анан ушинтип карап көрүп каталогтон дагы арзан алып калсаңыздар болот. Ботаника кремдери мынакей. Ногу кремдер мен 70 сомго алдым. Буларды билесиздер өзү 95 сом, азыр 95 сомдон болуп атат. А так өзү 105 сомдон түшпөйт. Ошол немеден пайдаланып алып калдым. Анан купонумду дагы пайдаландымбы? Бир кээ бирине купон пайдаландым да. Кээ бирин ошол при покупке деп алдым. Кислородная экспресс маска для лица матирования дейт. Мынакей экспресс маска ногу. Ногуларды алдым. Буларды дагы видео тартып атайын жөнөтөмүн. Бул өзү ак. Ак маска, то есть капкара маска. Бетиңизге койгондон кийин көбүрүп аппак болуп калат. Бунун жашыл цветтегисин, нет, ак цветтегисин Динара эже колдонгон. Ал колдонгондо кадимкидей эффектти көргөнбүз. Мен анын сүрөтүн жөнөткөм. Кээ бирлер көрбөй калган, хотя ошону дагы группага жөнөтүп коем, издеп таап бар болсо. Кадимкидей
бетине койдубу, койгондон кийин бир пастан кийин масканы чечкенден кийин бети мындай розовый оттенок болуп мындай мындай свежий бет болуп калды да, бетичи мындай кандай десем тазаланган таптаза бет болуп калды да. Мага аябай жакты ушул маскалар, ушуну алдым.